İman beynel havf ve raca deyit. İman bu korku menen ümitin ortasında olot. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytat: "İnnemel a'malu bil havatim." Amaldardın bardığı akır kısta yaraşa olot. Senin kevir adamlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytkanday, kevir adamlar ömür boyu jakşı işlerime malik bolup jüret dagı, anı menen beyiştin ortosu şu bir zira deyit. Bir zira degen şu bir çıkanak. 35 santimetr. 30-35 santimetr beyiş menen al adamın ortosu kalganda tagdırı beşenesi ozup ketet dagı tozokко түшүшү мүмкүн дейт. Кээбир адамдар өмүр бою сооп иштерди, ар кандай бир сооп иштерди кылып жүрүшү мүмкүн дагы, ал адам менен бейиштин ортосундай бир чыканак калганда тагдыр озуп кетип тозокко түшүп калышы мүмкүн дейт да. Бул деген сөз качан жан алкымга келип жан таслим болуп көрдө мүнкар накирге сурак берип жооп бергенге чейин бизге али бул дүйнөдө жаның турабы дагы. Эч качан мен бир сооп иш кылдым деп мактанышка али түтпөйт, арзыбайт. Эч качан мусулмандар көпчүлүк учурда ошол нерседе алданып калбашыбыз керек да. Мен момундай сооп иш кылып атам, билгизбей минтип атам. Мынча миң сом жардам бердим, мынча миллион сом жардам бердим. Же болсо мындай кыйраткан иш кылдым, мындай кыйраткан иш кылдым деп адам баласы ошол мактанып калса, бул шайтан өшөнтүп курутат экен да. Шайтан кээ бир адамдарды ар кимге ар кандай өзүнө жараша айламал кылып өзүнө жараша подход кылат экен. Ар кимди шайтан ар кимибизди изучать этип алган. Ар ким өзүнүн кылык жоругубуздан бери билет. Кимди каерден, кимдин слабый точкасы каерде, кимди каерден алып көтөрүп чабышты шайтан беш колдой билет. Ошон үчүн кээ бир адамдар соо иштерди кылат экен дагы, анан мактанат көкүрөгүндө, сыртта эч кимге айтпашы мүмкүн, бирок ичинде мен кылып атам деген бир ой кетип калса, бул уже шайтанга тузакка түшкөнү да. Ошон үчүн улуу заттар бир сооп иш кылса аркасынан истигфар айтат экен. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Эй Аллахым, ушул сооп ишти кылдым го, бирок оюм ойноп кетти дагы эле. Дагы эле мен адам боло албай атам. Чындап калыс Алла үчүн, чыныгы Алла үчүн деп кыла албай атам. Эй Аллахым, мени ушу кечир. Анткени кээде ошондой, сен ошентип бир жакшылык кылсаң, жакшылыкта бирөөнүн мактаганын, же бирөөнү сүйөгөнүн, же бирөөнүн таяганын, же бирөөнүн жакшы сөзүн күтсөң, ал уже ширк. Ширк дегендин мааниси сен ибадатка бирөөнү адаштырдың. Бул ширктин эки түрү болот. Ширки асгар болот, ширки акбар болот. Ширки акбар деген бул капыр болуп динден чыгат деген сөз. Азыркы мурунгундай маселелерде ибадатка ширк аралашып кетсе, бул ширк дегендин мааниси арам деген мааниде. Арам болот. Мисалы үчүн кылган жанагы соопчулугуңдун бирөөгө 10,000 сом садака кылып туруп, жаныңда бир досуң же жолдошуң көрүп калса, кичине көңүлүңдө ошо ой кетип калса, мен ушундай иш кылып атам деген. Болду. Баягы сен кылган жакшылык ибадат да, садака кылуу бул ибадат. Сен ибадатыңда Кудай үчүн кылбастан ошол жаныңдагы досуңдун көңүлү үчүн, же жолдошуңдун көңүлү үчүн, же ошого көрүнүш үчүн кылдың. Болду, бул рия болот. Бул кабыл болбойт. Ошондуктан кандай гана жакшылык кылбайлы бул жашоодо, кандай гана ибадат кылбайлы, орозо кармайбызбы, намаз окуйбузбу, зекет беребизби, кандай гана ибадат кылбайлы, ушуну менен алып урушуп күрөшүүгө биз милдеттүүбүз. Шайтан жан алкымга келгичекти, шайтан бизге асылган асылган, жармашканы жармашкан эч качан кое бербейт. Качан бир лайыктуу учур келдиби, сразу ошол жерден шайтан келип бизди тузак элегенге аракет кылат да. Ошондуктан ыйман бизде хауф менен ражанын ортосунда. Хауф деген коркуу. Кудай таала мени, мен кандай болуп өлөм? Мен азыр намаз окуп атам. Келечекте мен кандай болуп өлөм? Билбейсиң, эртең 10 жылдан кийинки тагдырыңды билбейсиң. 5 жылдан кийинки тагдырыңды билбейсиң.